Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары, ишкерлер! Талас шаарынан Жетиген районунан иштеп жаткан даяр точка магазин сатыкка коюлду. Тагыраак дареги мынакей ушул Манас көчө менен Нуржанова Алия көчөнүн кесилишиндеги Пятерочканы баарыбыз билебиз. Ошо Пятерочканын эле жанында Чеш Дөбө деген иштеп жаткан даяр магазин сатылып атат. Бул районду билесиздер негизи, туугандар, киши көп, жакшы соода болот. Мен силерге ич жагын тартып берип коеюн. Госактылары бар, ошондой эле техпаспорттору дагы бар. Госактысында багыты коммерческий болуп жазылган. Кирип келгенде эле мына бул жерде 25 квадраты, төр жагында 45 квадрат полкалары менен. Мынакей, караңыздар, сооданын баары жакшы болот дейт. Бул жакта сатуучудан да сурап коелу. Саламатсыздарбы, соода жакшы элеби? Жакшы, жакшы. Жакшы э. Мынакей, эгер кимге, эгер ушул соода түйүнү жаккан болсо, баасын 130 000 доллар сурап жатышат. Өзүңүздөр дагы соодалашып, вариантыңыздарды айтып көрөсүздөр. Видеого лайк басып коюңуздар.